Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгүн баардыгыбыз жакшы көргөн Джеки Чандын аткаруусундагы Часпик тасмасынын экинчи бөлүгүн көрөлү. Анда тасманын аягына чейин көрүүгө даяр болсоңуздар баштайлы. Береги задницу. Тасманын башында белгисиз бир аял Американын Кытайдагы элчилигине келип, ал жерге жасалма жарылуучу затты таштайт дагы жардырып жиберет. Биз мындан соң эки каарманыбыз унаада бара жатканын көрөбүз. Анда Картер Лиге аябай эле нааразы болуп жаткан эле. Анткени Картер Америкадан Кытайга атайын эс алганы келсе, Ли аны эс алдырбай эле өзүнүн иши менен алып жүрө берет. Бир кезде Лиге башчысы чалып жарылуу жөнүндө кабар берип, анан да маселе Рики Тан деген киши жөнүндө экенин айтса, Ли Картерге билгизбей эле кытайча сүйлөп макулдугун берип коет. Бир кезде экөө эс алуучу жайга барышып, Картер өзүн кармай албай огондорго бийлеп эле караоке кыдай баштайт. Анда Ли аны токтотуп, бул эс алуучу жайда жалаңгына кылмышкерлер эс алат. Биз бул жака Рики Танды издегени келдик, эч кандай эс алганы келген жокпуз деле Картердин жини келе баштайт. Көрсө Ли Картерге айтпай эле бул жолу дагы иш алып алган экен. Бир кезде эле ал жерге бир жаш кыз адамдар менен келип калса, Ли аны көрүп калып эле коолап жөнөдү. Анда качып бара жаткан кыз адамдары менен бир жерге такалышып, бамбуктан жасалган үйдүн сыртындагы лесаны көрүп эле ошол жака чыгып жөнөшөт. Анда Ли дагы алардын артынан коолап жөнөсө, Картер ал жерге келип калып, бамбуктардан чыгайын деп эле бир адамдын түшүп кеткенин көрүп, кой жөн эле тепкичтен чыгайынчы деп кетип калат. Ли болсо кыздын адамдары менен мушташып алардын биринин артынан бирин жок кылып, имараттын эң үстүнө чыгып калганда жанагы кыз аны байкатпай бамбук менен бир чаап, Ли ал жерден түшүп кетейин деп эле бамбуктардын бирине илинип калды. Бир кезде ага жардам берейин деп келген Картерди дагы жанагы кыз түшүрүп жиберип, экөө тең бамбукка илинип ошол имараттын үстүнөн жерге түшүп калышат. Ошентип Картердин алдында өзүн күнөөлүү сезген Ли аны эс алуучу жайга алып барып, дене массажын жасатабыз десе, Ли кыздарды көрүп эле өзүнөн кетип калды окшойт. Анда ал мен жакында эле көптөгөн адамдар менен мушташтым. Ошондуктан денемдин баардыгы ооруп жатат. Мага бир кыз жетишпейт деп эле 5-6 кызды тандап алды. Ошентип Картер менен Ли эс алып олтурушуп, Картер жөнө турбай кыздарга мактанганча олтуруп, бир кезде эле Ли ал жерге Рики Тан кирип келгенин көрүп калат. Анда Ли мен жардам чакырып келейин деп жөнөп кетсе, Картер бул бир эле адам го, буга жардамдын деле кереги жок го деп эле Рики Танга барып сайыла баштайт. Анда Рики Тан Картерге такыр маани бербей олтуруп алса, Картер анын ноутбугун алып эле талкалап салды. Бир убакта Ли дагы ал жерге келип калса, Рики Танын адамдары туруп калган кезде, Картер аларды көрүп Рики Танды сылап сыйпалап эле, мен сенин ноутбугуңду башынан алып берем, мындан дагы сонундарын көрдүм десе, Рики Тан ал жерден кетип калды. Ошентип эки каарманыбызды Рики Танын адамдары көптөп көмөлөп эле уртокмо калышып, Картер силер баардыгыңар окшош экенсиңер деп кете Лини дагы уруп алып жатты. Ошентип каармандарыбыз өздөрүнүн күчтүүлүгүн көрсөтүп, ал жердеги адамдардын баардыгын жеңип бүткөндөн кийин, андан башка 10 чакты адам келип эле экөөнүн тең унаасы менен алып кетип, дырдай жылаңач кылып кой берип жиберишет. Ошентип эки каарманыбыз элдин баарына уят болуп, гезиттерди жаманып алышып, Ли иштеген ишканага келип эле кийимдерин алмаштырып алышты. Ошентип Лини башчысы Америкадан келген Стерлинг деген тынчыга жолуктурат. Анда Стерлинг Американын элчилиги жарылган кезде ал жерде эки жоокер өлдү. Ошондуктан бул ишти биз өзүбүз териштиребиз. Силер бул ишке экинчи аралашпагыла деп коет. Анда Ли ал жактан чыгып келе жатса, Картер кийинип жаткан бөлмө жарылып кетти. Ошентип Ли Картерден айрылдым окшойт деп эле капа болуп олтуруп калды. Бирок бул убакта Картер көчөдө жүргөн болот. Көрсө анын өздүк көлүктөрү эс алуучу жайда калып кетип, аны издеп жөнөгөн экен. Бир кезде эле Картер ал жактан Рики Танды көрүп калып, анын артынан коолап жөнөп, бул убакта Лиге дагы Рики Тандын кайда жүргөндүгү жөнүндө маалымат жетип, Ли дагы дароо эле ошол жака жөнөп кетти. Ошентип Рики Тандын артынан жетип келген Картер ал жердеги кемеге түшүп, өтө бир жашнакай кызды көрүп калып эле жанына келип сөз баштады. Негизи бул кеме меники, ошондуктан өзүңүздү бул жерде ээн эркин сезиңиз. Анан да сиз мага аябай эле жагып калдыңыз, сиз экөөбүз кыз жигит болбойбуйлубу деп жатса эле ал жерге кеменин ээси келип калат. Бирок Картер уят болгондон деле эч капа деле болгон жок. Бул убакта маалымат боюнча кемеге Ли дагы келип калган эле. Анда Ли Картерди кемеден тирүү таап алып, бирок экөө тең Рики Танын адамдарына кармалып калышат. Анда каармандарыбызды Рики Танга алып барса, ал биз буга чейин көргөн Хули деген кызды урушуп жаткан экен. Бир кезде ал жерден баардыгы кетип, Рики Тан менен Ли сүйлөшүп жаткан болот. Биз ушул жерде Линин атасы менен Рики Тан бир кездерде чогуу тартип сактоочу болуп иштегендерин түшүнөбүз. Анда экөөнүн сөзү бүтө эле Рики Танын кол астындагы кыз ал жерге келип, аны атып салат да качып кетип калат. Ошентип Ли ал кыздын адамдары менен мушташып, Картер болсо ал кыз качып кетаткан жерден кармап алды. Бирок Хули дагы жөнөкөй кыз эмес экен. Ал бир сокку менен эле Картерди ошол жерден агызып коет. Ошентип эки каарманыбыз бул жолу дагы ал кызды кармай албай калышып, башчыларынан урушуп эле Картерди Америкага кетире турган болушат. Анда Ли Картерди өзүм узатып келем деп ал экөө сүйлөшүп жатышып, Ли сөз баштап эле Рики Тан менин атам менен чогуу иштешип жүргөн. Бирок ал Кримти өлтүрүүгө кошулуп кетип эле атамды сатып койгон. Ошондуктан менин атам ушул Рики Тандын айынан өлгөн деп айтып берсе, Картер ага сөз баштап, мен сенин атаң үчүн өч алаңга жардам берем, ал үчүн экөөбүз тең Лос-Анджелеске барышыбыз керек. Анткени мен кемеден Лос-Анджелестеги өтө бир бай адамды көрдүм. Анын Рики Тандын иштерине түздөн түз тиешеси бар болсо керек деп эле экөө тең Лос-Анджелеске учуп кетишти. Ошентип алар жанагы бай адамды аңдып жатышып, ал жерде жүргөн кемедеги кызды дагы көрүп калышат. Бир кезде эле ал кызга белгисиз адам кагаз таштап кеткенин көрүп, Картер аны көрүп эле буга чейин жарылуучу затты ошол кыз
таштап кеткенин эстеп эле чуркап жөнөшөт. Ошентип экөө Елизаветага жетип барышып, анын колундагы кагазды алып эле үйдүн башына чыгып кетишти. Анда кагазды ыргытып азыр жарылат деп жатып алышса, Елизавета келип кайра кагазды алып, анын ичин ачып алып эле акча бар экенин көрсөтөт. Анда Елизавета сөз баштап, мен Американын жашыруун тынчысымын. Триадага каршы көп убакыттан бери жашыруун иштеп жүрөмүн. Рикетан 5 жыл мурун акча басуучу аппаратты мыйзамсыз сатып алган экен. Жакында алар $100 акчаларды басып чыгара башташыптыр. Хёли болсо аны ошон үчүн өлтүрүп коюптур. Ошондуктан мен ал аппаратты табышым керек. Силер болсо мага жардам бересиңер деп эле аларды ынатып койду. Ошентип эки каарманыбыз кубанып эле анын жанынан кетишип, эми биз дагы Американы тынчсызбыз деп эле Картер өзүнүн бир эски таанышына барат. Кызыгы ал таанышы кара терилүү болгондук менен кытайлыктардай кийинип, анан да кунфуну аябай эле күчтүү билет экен. Анда Картер сенден бизге бир аз маалымат керек деп айтса, ал адам жооп берип, ооба мен дагы жалган акчалар жөнүндө уктум, бирок мага андай жалган акчалардын бирөөсү да келген жок деп айтса, Картер алардын акчаларынын бирин алып эле аны өрттөп жиберди. Көрсө кылмышкерлер чыгарып жаткан жалган акчалар чын акчадан такыр айырмасы жок экен. Бир гана айырма аны күйгүзгөндө кара түтүн чыкпай, кызыл түтүн чыгат экен. Анда Картер бул акчаларыңдын баардыгы жалган акчалар, бул акчаны сага ким алып келди деп сураса, Зенг деген адам ал мейманкалардын биринде иштейт деп эле айтып берет. Ошентип эки каарманыбыз жанагы Зенг деген адамды издеп барып аны куулап жөнөшүп, эшиктердин бирине чыгып эле Хёлинин адамдарына тутулуп калышты. Ошентип эки каарманыбызды уктата чаап эле унааларга салып эле алып кетип калышат. Бир кезде эле эки каарманыбыз жүк ташуучу унаанын ичинде эстеликтердин жанында байланып турган жерден ойгонуп кетишти. Анда экөө кармалып калганда бири-бирин күнөөлөшүп, бири-бири менен уруша башташып, Ленин оюна бир нерсе келип бутуңду тепкичтей кылып тур деп өзү үстүгө чыгат да тиши менен эле жипти чече баштады. Ал бир кезде тайып кетип эле ал жердеги эстеликтин бирин жыгытып жиберсе, анын ичинде толгон токой эле акчалар бар экен. Көрсө булар чыгарган жалган акчаларын ошентип эле эстеликтин ичинде алып жүрүшөт экен эле. Бир кезде бошонуп кеткен эки каарманыбыздын унаанын токтогонун байкашып, токтогондон кийин ал жерге кирип келген эки кылмышкерди жок кылып эле унаадан чыгып кетип калышты. Андан соң Ли унаанын эки айдоочусун дагы жок кылып, экөө качып эле имараттын жертөлөсүнө түшүшүп, саркында сулар агчу жерден качып эле кир болгонбойдон кетип калышат. Бир кезде ал жактан чыкса, буларды Лас-Вегаска алып келип койгон экен. Анда алыс эмес жерден Кызыл Ажыдар деген кумаркананы көрүшүп, кылмышкерлердин кылып жаткан ишинин баардыгын эки каарманыбыз дагы эми түшүнүп калышты. Көрсө кытайлык кылмышкерлер жалган акчаларды чыгарышып, Стэн Рэй деген америкалык бай адам менен чогуу иштешип, анын казиносуна алып келип эле жалган акчалардын баардыгын жок кылышат экен. Анда Ли менен Картер дагы ошол Кызыл Ажыдар деген кумарканага кийимдерин алмаштырып эле өздөрүн байлардай сезип кирип барышат. Бир кезде эле Елизавета ал жерден Лини сүйрөп кетип, сен мага жардам бербесең болбойт, кылмышкерлер менин ким экенимдигин билип калышты окшойт, булардын акча чыгарган аппараты ушул имаратта окшойт деп эле кетип калат. Ошентип Картер мен күзөтчүлөрдү алаксытып турам, сен болсо кирип текшерип чык деп эле ал жерде ызы чуу сала баштады. Анда күзөтчүлөр бирден экиден анын жанына келип, өзүңүздү басыңыз деп Картерди такыр өзүн бастыра албай, акырында Линин ал жака кирип кеткенин көрүп эле өзүн басып эле токтоп калды. Бирок Ли ал жака жашырынып кирип бара жатып, видео байкоонун өзүнө түшүп калганын өзү деле түшүнбөй калды окшойт. Анда күзөтчүлөр келип эле Ли алар менен мушташа баштап, акырында качып бара жатып эле өтө бир кичинекей мышык батпаган жерден эле батып чыгып кетет. Бирок ал жерге Хёли келип калып, Лини кармап алышат да оозуна жарылуучу затты салып эле скотчтоп салышты. Анда Картер күзөтчүлөрдү алыстам деп атып эле оюнга берилип кетти айтор. Кумар оюнун улантып атып эле өтө көп суммадагы акчаларды деле ута баштады. Бул учурда каарманыбыз Лини бир бөлмөгө алып барышкан эле. Көрсө буга чейин окко учуп өлгөн Рикетан тип-тирүү экен. Ал өзүнүн өлүмүн калп эле уюштуруп, мыйзамсыз акча табуу ишин Америкада улантууну чечкен экен. Анда Рикетан адамдарына Ли менен Картерди өлтүргүлө деп ал жерден кеткенде, тыңчы Елизавета аларды куткарайын деп эле тапанчасын алып ал жерде мушташ башталып кетет. Анда Ли жарылуучу затты иштете турган баскычты алайын деп ага жеткенге аракет кылып, Хёли менен мушташып жатып эле терезеден чыгып биринчи кабатка түшүп кетти. Бир кезде баскычтагы ал жакка ыргып кетип, Ли анын артынан эле чуркап жөнөдү. Ли бир кезде Картерди таап алып оозундагы скотчту чеч деп айтып, Хёли баскычка жетейин деп калганда Картер оозундагы скотчун чыгарып жиберип, Ли жарылуучу затты ыргытып эле өзү тирүү калат. Ошентип Ли Рикетанды издегени кетип, Картер болсо ал жерде Хёли менен мушташканы калды. Незнакомая стойка. Египетская школа. Ошентип экөөнүн мушташа катуу башталып, Хёли көптөгөн аракеттерден кийин кылычы менен эле Картерди сайып алды. Бирок аны түрдүп жыгытканы менен эстеликтин жыгашы келип эле кайрадан өзүнө сайылып калат. Картердин кылыч сайылган жери эч кандай жаракат албаптыр. Анткени ал буга чейин унаанын ичиндеги жалган акчаларды ошол чөнтөгүнө салып алган эле. Бир кезде Ли дагы Рикетанды таап алса, ал ар кандай сөздөрдү айтып, эгер сен мага кошулсаң экөөбүз өтө байып кетебиз. Анткени бул кумаркана менен өтө көп акчаларды тапса болот деп эле алдай баштайт. Бир маалда Картер дагы ал жерге
келип калса, Рикитан тапанчасын алып атайын дегенде Картер ал жердеги паласты көтөрүп жиберип, Ли болсо Рикитанды ыргыта тээп эле ал терезеден чыгып кетип өлүп калды. Бир маалда ал жерге жарылуучу затты көтөрүп эле экөө эле келип калыптыр. Анда каармандарыбыз башкаларга жок экенин түшүнүп үстүндөгү кийимин чечип, терезеден секирип зымдырга асылып эле жерге түшүп калышат. Ал аз келгенсип алардын үстүнөн жүк ташуучу унаа өтүп кетип, эки каарманыбыздын жүрөктөрү деле түшүп калды окшойт. Ошентип бул жолу да Ли менен Картер жеңишке жетишип эле Тасманияга чыгып калат. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, ойлоруңуздарды калтырып коюңуздар. Анан да кийинки дагы бир мыкты тасмада көрүшкөнчө кумар оюндарына эч эле кызыкпай ден соолукту жакшы караңыздар.